Salam dostlar. Так, биз бул видеодо математика боюнча, же болбосо жалпы эле бардык сабактар боюнча татаал суроолорду кантип иштеш керек? Кандай жолдору бар? Мен өзүм билген жолдорду бөлүшкөн аракет кылам. Так, биз кеде математикадан суроо иштегенде биякта кишиге окшоп мындай катып калабыз, эч нерсени түшүнбөй, же оюбузга бүт нерсе келип аралашып жүдөп кетебиз. Бияктан ойлор келип аралашып кетет дагы чыгара албай калабыз. Андай болот, же дагы эмне болот? Кээде мисалы билген нерсе өзү дагы аткара албай калабыз. Же мындай дагы бир аз кошумча нерсе, кээде өзүбүз жалгыз болгондо эмне кичине жолдон дагы өтө алабыз, кичине жерди баса алабыз, бул кемеге окшоп. А бирок карап турса эмне болот? Катып калчылап калабыз дегендейчи. Бияктан эмне болуп атат? Өзүбүз жоготуп коебуз. Биякта дагы бирөө карап турганда корабль жакында эле болду го, Египетте Суэц каналында бир неме туруп калды го корабль. Кыскасы ушундай нерселер бар. Бул жакта бир чоң плюс деп коелу, чоң плюс эмне? Силер болсо черновикке жазсаңар, черновикке иштесеңер, оңой чыгарасыңар. Башыңарда иштесеңер, адашасыңар. Башында иштегенде өзүң оюңда ойлонуп иштесең, сөзсүз бир жерден адашып кетесиң. Мен көп окуучулардан байкадым, суроо берсең, дептерине черновикке чыгарганда эмне кылат? Бир аз жазат дагы, анан калган башында иштеп дагы улантат. А уже башында иштеп атканда 3 көйтү, 4-тү 12 эмес, билбейм, 16 деп өтүп кеткен болот. Же бир жерини унутуп калган болот дагы, анан адашып кете берет. Негизи черновикке жазганда мен бул мындай черновикке жазам. Бул черновикке жазгандын пайдасы эмнеде? Мисалы биз өзүбүздүн дептерибизге, жакшы көргөн дептерибизге, кымбат дептерлерибизге черновик катары колдонбойбуз көбүнчө, билбейм. Мен колдонбойм эч нерсе. Андан кийин эски толуп калган дептерлерди колдонушубуз мүмкүн. Бирок ал жакта дагы эмне ыңгайсыз да мындай мен дептерге жазсам черновик катары такырында көнө албайм. А4-кө жазган кыйла ыңгайлуу, мындай сызыктары жок таптаза бетке жазсаңар кыйла ыңгайлуу. Так ошондуктан мындай А4 кагазды жазсаңар колдонсоңор болот. А4-тун ак листтери кымбатыраак болот, бирок А4 ак листтери дагы 250 сомго, ичинде канча штук бар эле 250 штукпу, жок 250 сомго 500 штук болуш керек эле. Баары бир дептерден арзан түшөт. А4-тун аппак кагазына жазсаңар деле дептерден арзан түшөт. Андан кийин мындай А4-тун кара кагаздары бар, черновик кагаздар. Булар болсо килограммы 100 сом. Кээ бир магазиндерде 1 сомго 4 штук сатат. Акты, ак листи 1 сомго 1 штук, буларды 1 сомго 4 штук. 4 штук дана. Бирок кээде бул килограммы 100 сом. 100 сомго мындай жакшы эле аласың да. Мисалы мен 100 сомго алдым, көптөн бери колдонуп жүрөм. Андан кийин дагы аласың, дагы колдоносуң. Кээде мунун А4 эмес А3 форматы бар болуп калат. А3 чоңураак болот. Анда аны кыркып алсаңар болот, эгер А4 жок болсочу. Булар баары бир арзан түшөт. Андан сырткары пайдасы эмнеде десеңер, черновик кылып кенен жазасыңар, ар бир кадамды жазасыңар. Анан кийин эми кагазды эконом кылган жакшы, бирок чоң кылып жазган андан да жакшы. Суроолорду адашпайсыңар. Месталарды мындай кенен ар бир кадамды жазып, зерги отурганда сүрөт тартып отурган дагы жакшы дегендей. Анан кийин дагы бир техника бар, бул болсо жаңы черновик. Мисалы эмне кыласыңар, ушул А4 кагазына жазып атасыңар, бир суроону чыгарып атасыңар, чыкпай атат. Анда эмне кыласыңар, кагазды алмаштырсаңар жакшы болот. Эмне? Мисалы кийинки дептерге өтөсүңөр. Кийинки дептерге, кийинки баракты ачып туруп, ошол эле суроону баштан иштейсиңер. Бул эмне үчүн? Кээде биз бир жерде отуруп бир суроону иштегенде бир ойго түшүп кеткен болобуз. Мисалы бир суроо берилди, мындай жол менен чыгарылат деп ойлойбуз дагы. Ар бир жолу аракет кылганда ошол жолго кире беребиз. А биз болсо берилишинде бир жерге маани бербей өтүп кеткен болобуз, же чыгарып атканда бир жерден адашып кеткен болобуз. Ар бир жолу аракет кылганда ошол капканга түшө беребиз. Ал капканга түшпөш үчүн жаңы черновик алып туруп, башынан суроону дагы башынан ачып туруп, башынан окуп туруп иштеп көрүш керек. Ал дагы болбой атса, мен муну кээде колдоном, ал дагы болбой атса эмне кыласың? Башка комнатага өтүп кетесиң. Бул комнатадан чыгып туруп башка комнатага барып иштеп көрөсүң, же болсо кийинирээк келип иштеп көрөсүң. Бирок көбүнчө дароо башка комнатага, же бир жолу өзүңдү жаңылап алып туруп анан кийин иштеп көрөсүң. Бул чоң таасирин берет, анткени кээде мындай байкабай бир эле катаны түшө берген болосуңар. Анан бул А4 мындай кагаздарды кармап жүргөндө бир аз жүдөйсүңөр. Ошондуктан мындай планшет деп коебуз го, эми пат деп коеюк. Планшет сатып алсаңар болот, эми мындай неме койчу, А4 барак койчу. Мурда 70 сом болчу, билбейм канча сомго алат элек, мен көптөн бери албайм. Ушундай койчу астына кое алсаңар, биякта мындай кыстарып коесуңар, анан черновик катары жазып колдоно бересиңер. Бул дагы абдан пайдалуу деп ойлойм. Канчалык көп жазган сайын, канчалык кагазда ойлонгон сайын силердин эсиңерде калат. Бир суроону башыңарда ойлонгондон көрө. Эми бул техника ушуну менен бүттү. Мен болсо сайт өзү жөнүндө бир аз маалымат берейин.
билбегендер көп. Биздин сабактардын баарын YouTube'da бар деп ойлошот. Жок, биздин YouTube'дагы математика сабактарыбыз биздин сайттагы математика сабактардын аз гана бөлүгү. Биздин химия сабактарыбыз YouTube'дагы бул YouTube'da билбейм канча аз эле химия сабак бар, ал эми сайтта учурда 350'ден ашуун видео сабак тесттери менен бар. Математиканын дагы тесттери менен бар. Жөн гана тесттер эмес, математика боюнча бир 90% суроолордун чыгарылыштары бар. Толук эмес, кээ бирлердин чыгарылыштары кириле бүтө элек. Бирок көпчүлүк 90%дан ашык суроолор тест астында ар бир кадам менен минтип чыгарат деп турат. Бул абдан чоң артыкчылык мындай нерсе. Анткени силер бир суроону чыгара албай отуруп калбайсыңар. Анан мен дагы көп айтам, бир суроону чыгарганда чыгара албасаңар эмне кылышыңар керек? Чыгарылышын карап туруп, түшүнүп туруп, анан чыгарылышын жаап туруп, чыныгы көз алдыңарча чыгарасыңар. Эсиңер эстеп калышыңарчачы. Анан кайра адашкан болсоңор, кайра ачып, кайра көрүп, дагы кайра баштан. Кайра ачып, кайра көрүп, баштан. Ошентип 15 суроону чыгарып бүтүп, кайра баштан келип, дагы баштан. Анткени канчалык кыйналып аткан суроолоруңар болсо, кайра-кайра чыгаргандан үйрөнөсүңөр. Кайра-кайра көчүрүп жазгандан теманы үйрөнөсүңөр. Муну дагы бир видеодо айтсам керек. Андан сырткары учурда сайтыбызда химия боюнча дагы курстар бар. Биология боюнча курс бар болчу, бирок күтүлбөгөн техникалык себептерден улам сайттагы бир-эки нерселер удалить этип кетип, кийин кайра жаңыла албай, аны дагы кайра киргизе албай калдык. Быйылга бир бөлүм, эки бөлүм кирет деп үмүт кылаттык, бир бөлүм кирип кайра чыгып кетти 2020 майга. Бирок силер бул видеону кийин көрсөңөр, балким 2020-нын аяктары, 2021 кийинки жылдары бизде дагы көбүрөөк сабактар кошулат, анын үстүндө иштейбиз. Сайтты bilimot.kg деп Google'га жазсаңар эле чыгат. Же болбосо браузериңерге bilimot.kg деп жазып киресиңер. Кирсеңер кантип регистрация болуш керек, баары көрсөтүлгөн. Баштапкы сабактар бекер, пробный сабактар. Регистрация дагы бекер. Анан биздин Instagram, Telegram каналдарга катталганды унутпагыла. Telegram'da белгисиз маршрут bilimot деп издесеңер болот. Мындай кылып поисктан эле. Анан YouTube'da дагы биздин көпчүлүк биздин видеону көргөн адамдар подписация этпей эле көрүшөт. Бул бизге статистикадан көрүнөт. Ошондуктан подписация кылып койгула, жаңы видеолор чыкканда силерге дароо телефонуңардан билдирме келет. Анан карап көрсөңөр болот. Бул болсо канча жазылуучу көп болсо, канча көп адам көп көрсө, биз дагы көбүрөөк видео чыгарганга аракет кылабыз. Мунун баарын силер билесиңер деп ойлойм. Ар бир видеодо айтып атам. Билгендер кыскасы убактыңар кетирбей чыга бергиле. Мен болсо ушуну менен дагы жыйынтыктайм. Бай.